Ассалому алейкум, ардактуу кочколор, YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздар! Бүгүн 30-январь 2022-жыл. Биз адаттагыдай Ноокат мал базарынан, Ноокат жылкы базарынан сиздерге салам айтабыз. Өзүңүздөр экранда көрүп, байкап тургандай, сындуу, жакшы, күчтүү жылкылар базарга көп кириптир. Бүгүнкү баалар кандай? Биздин Ош Кабар YouTube каналы менен чогуу көрүңүздөр. Сиздер лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, комментарий калтырыңыздар, биз ошого карап тартып беребиз. Чыгарылышыбыздын башында ушул баа болуп аткан ат менен реалдуу болуш үчүн ушуну көрсөтүп өтөбүз. Ey, o yerге барыштанчы. Телефонду ачсаң элечи. Адылдын мойлосу көрүнөт, мен көрүнөм, мынасына келдим. Бара албай биз качып жүрөбүз. Оозуга бир гап чыгып эле элге шерменде болобуз. Вай, атаңдар байга. Ошо да Адылдын мойлосу көрүнөт, мен көрүнөм. Ушундагы эле бара албай калдым. Эй, койсоң эле, эй. Мынаңан дагы бирөө келди мына. Мына. Ошону тарттым. Оозуга бир гап чыгып кетет. Канчага чыкты, Адыл аке? 170. Э, менге кара. Бар, береке койдум. Балуан айтты. Бер, бер, бер эми. Адыл аба кызытат да базарды. Кызыканасың. Менге бар, тандырды кызыгы деп атты я. Мынаке, сөздү карагыла. Адыл аке. Берсе болобу? Жашы мышты экен, жазга жаңасы, 170 000 сом. Ağır gelip maşın. Жакшы бер. Жазга жашын жаңасы деди. Бар бер. Ey бала, бар. 180 000ге көтөрүлдү, туугандар. Ушундай эл ороп турат. 85 экен. Тагын деле кызуу баа болуп атат. 90, 190 000ге чыгыптыр уже. Бой 1,75тин тегерегиндеги, жашы жазга 4 экен, ошондо азыр бышты, 3 жаш. Жок, ушу тай жаман секирди да, ушуну көрсөтүп койсок. Канча деп атасыз муну? 180. Жүгөн каяктыкы? Жүгөн жарашып ама. Порода кандай мунуку? Жашы такка кагылыптыр, а? Бою канча чыгат? 1,60 болсун. 1,60. Минилип үйрөтүлгөнбү? Такка кагылыптыр. Жашын канча дедиңиз жашыны? Канчакта 2 жашар. 2 жашар. Кунанбы? Канчага кетти? 200гө? 200 000ге бул да сатылыптыр. Базарды кызыткан мына биринчи ат сатылды. 200 000 сомго кетти. Породасын кандай дедиңиз эле? Канчага аралаш? Эмне менен аралашканын билбейм, канча экен точно билбейм. Данчага аралаш. Канча дедиңиз баасын эми, мындай жакын жер эле? Баасы 180 миң. 180 миң. Минилип үйрөтүлгөн кунан, а? Номериңизди айтып коюң, кызыккандар болсо сиз менен байланышсын. 70 менен. 0770 менен 15 15 26 26 27. 27 номерге кайрыла бересиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, бизге кунандарды, жаш өспүрүмдөрдү тарт деп көп жазып жатасыздар. Кунанбы бул? Кунан, кунан. Жазга пышты. Жазга 3 жаш. Минелеп үйрөтүлгөн экен, а така бар экен алдында. Буту колу таза. Баасы канча эми кунандын? Жакын эле 150. Жакын айтканда 150 000 сом. Ошондо 2000 долларга жетпей калат экен да. Долларга 1700, 1800 доллар болуп калат экен. Бою 1,60ка барып калат окшойт. 62, 1,62 чыгат экен. Кызыккандар болсо, ээсинин да номерин айтып өтөбүз. Көрүңүздөр, кунан жакса, ээси менен түз байланышыңыздар. Буту колу таза экен, минилип үйрөтүлгөн. Ээсинин номерин дагы айтып өтөбүз. 71. 0771 менен 77 30. 77 30 30 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар. Бул жерде да келишкен ат турат. Бул ат тууралуу да маалымат алабыз. О, бул породасы кандай аттын? Танчак, керилдет го жаныбар. Жашы неме, жашы? Жашы жазга 2 асый. Жазга 2 асый. Койчу. Канча деп атасыз эми танчакты? 200 000 деп атат. 200 000? 200 000 кеми бар экен танчактын. Ордунда турбайт го. Минилип эле жүргөнбү? Убакка табып келген. Кайсы жердин аты? Зулпуй Али Ахмет. Зулпуев, Зулпуев айыл өкмөтүнүн аты экен. 200 000 сом деди баасыны. Номериңизди айтып койсоңуз, кызыккандар болсо, өзүңүз менен байланышсын. 0 35 69. 76 менен 17 35 69. Ээрим кече бирөө алып турду эле. Бүгүн эриңиз жок калды. Сапожник без сапог дегендей. Дыйканчылык эле болуп. Жок, келген. Келген. Канча болуп калды келгенине? 2 ай? Мындай. Аттын тогу кандай, зардалары? Күчтүүбү? Ака, данчак издегендерге улакка салып көрүштү дейт абам. Жерден ээр бош болсо көргөн. Бул жерде 151 000 деп ат баа болуп калыптыр. Кайсыл ат экен? Бул ат тууралуу да маалымат алабыз. Сиздерге реалдуу базарды реалдуу көрсөтүш үчүн болуп, алынып, сатылып жаткан бааларды көбүрөөк тартышка аракет кылабыз, туугандар. Ушул ат баа болуп турат экен. Канчага жетти бул? 150. 150. 1000. 1000. Бул кара кашка тууралуу да маалымат алсак, жаш кандай аттын? Жазга 5 жашар. Кулакка салынган. Путу, колу, ден соолугу кандай аттын? Баасычы, баасы анда? 180 эле кам бар. 180 эле кеми бар. Иштетилбесе керек же иштетилип жүргөнбү? Үйрүчү, үйрү? Үйрүгө койсо болот. Телефонду айтып коюң анда. 0779 менен 46 55 88 номер менен байланышсаңыздар болот, ат чапкан болсо, туугандар. Чыгарылышыбызды улантабыз. Ноокат базарда эң чоң ат ушул экен бүгүн. Жаш канча мунун, Хажы Акбар? Жашы, ака, 3 асый, 6 жашар. 6 жашар. Россиядан келгенби? Ha, Россиядан мурда келген. Канча болду келгенине? 3-4 жыл болду, аке. Бою бийик экен ама. Канча чыгат? Базарда көрүнүп турат го бул. 170тен өтөт, ha. 70тен өйдө. Жалган 175, 180 эмес, 170тен өтө чисто. Тазасы. Тазасы. Несі бар эми 6 жаш аттын? Galalari bor, aka. Улакка салса болобу? Үйрү бар. Эми баасын канча деп атасың чоң аттын? 500 деп атат. 500. Така кагылы эле экен бирок, а? О, минелбей турат да. А, багууда эле турабы? Мына чоң ат издегендерге, туугандар, көкүрөктөр. Колго жооштугучу, мингизиши. Жоош. Мына чоң ат издегендерге баасыны 500 миң деди. Кайсы номерге чалат кызыккандар болсо? Ошо өзүм эски 3 5 менен. 0555 менен 15 15 55 55 53. 53 номерине кайрылсаңыздар болот туугандарына. Чоң ат издегендерге, үйүргү ат издегендер. Кайсыл оны албы? Ол дагы сеники. Түнү келди, аке, бул жаңы. Түнү Россиядан келдиби? Кайсы шаардан келди? Челябинскийден келиптир. Челябинский шаарынан келди дейт. Мына Хажы Акбардики, экөөнүкү бир экен. Кызыккандар болсо, байланыша бересиздер. Ушул тай. Бунун жашы канча тайдын? 2,5, жазга пышты экен. Баасын айтып коеюн. Мунун баасы канча эми? 200 000, 200 000 сом деп айтылды баасы. Кайрыла бересиздер. Бул тайлар баа болуп турат бул жерде. 210 000 сом аласың деп турат. Ошондо 100 000 сомдон болуп калат экен. Бериң энди, өй, булардан сотот азыр. Кайсыл экөө болуп атат өзү? 210 миңге. Кайсыл экөө? Экөө кызыл, о, экөө туура. А, эки торубу? 210 000 жууна болуп баа болуп аткан ушулар экен. Долларга эсептегенде 2470 доллар болуп калат экен. Ошончо баа берип турушат экен. Долларга айтпай деп көп жазып жатасыздар бизден өзбекстандык көрүүчүлөр. Жаштары полторашка экен, 1,5 жаш. 2480 долларга барып калды. 210 000 жууна баа берип турушат. Я, бул тай канча экен? 150 миң. Каяктан алып келинген бул? Новосибирь, Россия. Жаш кандай, биракка бурсаң? Полторашка бул дагы эле. Канчага келди базарда? 100дөн өттүбү? 100гө жете элекпи? Номерди айтып койсоң, телефонуңду, байланышат издегендер болсо. 56 менен. 0556 менен 61 61 67 67 65. 65 номерине байланыша бересиздер. Мына Новосибирден келген тай Ноокат мал базарында, туугандар. Сыны жакшы экен, мына. Байкалып турса керек. Бул тайды канча деп атасың? Красавчикти. 200 миң. Порода каяктан алып келинген? Кара-Байыр местный элеби же Чүйдөн келгенби? Местный экен. Үйрөтүлө элекпи? Минилдиби өзү бир-бир? Бир минилген. 200 миң. Номерди айтып койсоң, кызыккандар бар. 0777 менен 66 88 73 номерине байланыссаңыздар болот, туугандар. Мына көрүңүздөр, кара байырды баалагандарга. Мына быштыларды тарт дегендерге бизге көп жазышып атат. 100 000 сомго чейинки 3 жаштын тегерегиндегилерди тарт деп. Мына 95 миң деди бул быштын баасыны. 3 жаш болуп калат экен. Жазга ошондо жаңасы да 4 жаш. Жок, күзүндө 3 жаш болду. Күзгү тума. А, күзгү тума. Кеч күз 4 жаш жаңасы болот, күздө болот экен. Колго жоош эле така кагыла эле экен бирок, а? Бир кагылганбы? Жакшы эле кеми барбы эми мунун? Телефонду айтып коеюн, мындай бышты издегендер кайрыла бериңиздер. Мына тартып койдук. 100 миң сомго чейинки дегендерге. 0770 менен 26 27 00 номери менен байланыша бересиздер издесеңиздер мына. Быштынын баасын бычышып алыңыздар ээси менен. Бул атты 120 миң деди. Тайды 150. Аттын жашы канча? 9. Булага чабылып иштетилген эмеспи? Универсал ат. Ишке дагы жүрөт экен. Тай канча жаш? Жазга 3. Кунан экен. Бул 150 миң. Кайсы жерден келген эми? Местныйбы же Кара-Байыр эле, местный эле? Местный эле экен, туугандар. Мына ат, тай издегендер номерин дагы калтырып өтөмүн ээсинин. Номериңи айтсаң? 0703 967 970 номери менен байланыша бересиздер. Ат, тай издеген дыйканчылык элеби бул? Тай, ат жакса байланыша бересиздер. Бул жерде тагдырлар чечилет. Кайсы канал эке? Кочкор. Бул быштекен, жашы 3 жаш. Жазга жаңасыйбы? Жазга жаңасы. Баасы канча? Баасы жакын эле 120 000. Жакыны 120 000 сом. Кеми бар. Кеми болот экен, туугандар. Ээси менен байланыштын номерин дагы айтып өтөбүз. 0773 менен 06 06 52 11. 11 номери менен байланыша бересиздер. Карабайыр экен. Бурчу мындай жамбаштарын, соруларын. Көрүңүздөр, ат жакса, ээси менен байланышып алып калыңыздар. Бул ат баа болуп турат учурда. 107 000 сом баа берип турушат. Жаш кандай аттын? 8 жаш. Беш кашка экен. 107 000 сом базар баа берип турат. Жаш канча? Жазга 3 асы. Баасы канча экен аттын? 150. Несі бар эми, улакка, ишке универсал кете берет, улакка, ишке кете берет экен. Баасы 150 000. Бурчу мындай көкүрөктөрү жакшы экен аттын. Кара сөгөт. Кара сөгөттүн аты. Көрүңүздөр, жакса, ээси менен байланышыңыздар. Номериңизди айтып койсоңуз. 0700 95 03 46. 95 03 46. Путу колу тазабы? Ден соолугу? Бурчу мындай соруларын да бир көрсөтүп өтөлү. Мына, жакса, ээси менен байланышыңыздар. 150 000 сом деп айтылды, туугандар. Кеми болот экен. Бултай 70 000 сомго сатылыптыр, мына алып кетти. Акбоз аттын баасы канча? 300 000. Не, улагы барбы аттын? 300 000 дедиңиз. Жашычы, жашы? 7 жашар. 7 жашар. Кандай улактарга салынган эми? Өзүбүздөгү жыйындарга жарап жүргөн. Торпокобу же? Такага берет. Торпоко, такеге универсал. Улак тандабайт экен да, мындайча айтканда. Улактын аты экен. Кайсы жердин аты эми? Төлөстүн аты. Улак ат издегендерге номер барбы? 78 менен. 07 78 менен 58 66 42 номери менен байланышсаңыздар болот экен. Бул ат, кара атты дагы көрүңүздөр. Карабы, торубу бул? Жаш кандай аттын? 10 жаштагы атпы? Канча деп атасыз эми? 100. Несі бар эми аттын? Ишине, улагына универсал ат экен да, иш иштетилип универсал ат экен. 100 000 сом деди, 10 жаштагы ат. Номериңизди айтып коюң. Мына балаңыз. А, баа болтабы? 78, ha, 78 000 бул жерде баа болуп турат экен бул ат. Кочко бар. 77 000 сом баа болуп турат. Эми бул кашка атты көрүңүздөр, байкаңыздар, өтө жоон, жолпусунан келген чоң ат экен. Жаш канча бул аттын? Көкүрөктөрү жайында экен эми, а? 5 жашар. Баасы канча экен 5 жашар аттын? 400. Не, улагы күчтүүбү аттын? Улак, үйүр, иш. Универсал экен да, чоң жыйындарга салынган торпок улактарга салыныптыр. Мына, 400 000 сом деди. Кичине ол айдап койчу, мындай жеңилдигин дагы көрөлү. Мындай чоң ат экен. Көрүңүздөр, жакса, ээси менен жеңил экен, жоон, жолпусунан келген атты байкаңыздар. Ушундай ат издегендерге. Кайсы жердин аты өзү? Породасы кандай эми? Карабайыр эле. Карабайыр эле, өзгөндүкү. Номерди айтып коеюн. Улак ат издегендер 0502 менен 65. 57 57 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар. Мында чоң улака үйүргө ат издегендерге экен. Бул атты дагы көрүңүздөр. Таппанча экен жаныбар. Тыбырчылайт го. Жаш канча мунун? Жазгы 6, баасычы? Жакыны 130 миң. Универсал экен да, ишке улака универсал ат экен, туугандар. Номерди айтып кой анда. 0771 менен 77 77 30 30. 30 30 номерине чалып, тапанчанын ээси менен байланышыңыздар. Айдачы, аяка бир кеткенин дагы көрүп коелу. Ордунан алды. Күлүк ат экен. Бу тору кашка канча жаштагы? 230. 200. Жашычы, жашы? Жазга 7. Кайсы жердин аты? Кулатовдун атыбы? Эмне, үйүрдө жүргөн атпы? Үйүр, улагы бар экен. Үйүргө улака ат издегендерге номерди айтып коем. 0703 41 67 96 номери менен байланыша бересиздер. Канча жаштагы ат экен бул? Канча жашы? Жазга 4пү? Баа болтабы ушул азыр? Чоң, жакшы ат экен. Канча баасы аттын? 250 миң. 250 миң. 79 менен 55 59 45. Номерине байланыша бересиздер. Любой время чала берсин. Түнкү саат 2-3 жок. Салып көрөбүз десечи улака? Боло берет, любой улак, ар кандай жыйынга. Ар кандай жылыңга даяр. Мына ээсинен уктуңуздар, номерин айтты. Универсал. Чичип сийишине сөз жок. Бу кандай ат эми? Кара байрак. Баасы канча кара байырдын? 120 миң кеми бар. 120 миң кеми бар. Жашычы, жашы? Жашы 4. 4 жаш. 4 жаш. Бу торпок улак. Бу олду кетти, машина ham алган. Машина ham алган бу ат. Машина ham алган. Өтө жакшы ат. Мынакей ээсинен угуп атасыздар. Кем болуп калды. Эмне болуп калды? А? Неге сатылып атат анда машинеге таштаган ат? Машина таштаган ат эми үйдө ham от жок да. От жок, сатылып атабы? Бул эгиз балдар бар дейт. Ha, пул керек. 5-5ке багып Бишкекте ham чабылып жүргөн. Бу чабылбаган жери калбаптыр да, Орто Азияда чабылыптыр, а? Табыл. Ат түзүк. Телефон жок. Телефон азырынча жок. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, базар кызуу жүрүп жатат. Биз биринчи чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Экинчи чыгарылышта бээлер менен жаш өспүрүм тайларды көп жазып жатасыздар комментарийге, ошолорду сиздерге тартып көрсөтөбүз. Саламатта калыңыздар.